Өнөрлүү бала жомогу. Илгери өткөн заманда бир хан болуптур. Ал хандын жалгыз кызы бар экен. Ал сулуу десе сулуу, акылдуу десе акылдуу болуптур. Күндөрдүн биринде хандын төрт тулпарын багып жүргөн абышканын жалгыз баласы хандын жалгыз кызына ашык болуп калат да: «Ата, сен мага хандын кызын алып бер», – деп атасына айтат. «Иттин гана баласы», – деп абышка баласына ачуусу келет. «Мен киммин? Кейпим болбосо, сенин кейпиң ал дагы болсо, хан кантип бизге кызын берет?» – дейт. Бирок бала ага болбой, атасын кыйнай берет. Абышка болсо баласына ачууланып, канча айтса да, тиги укпайт. Бир күнү хан эшигинин алдында ары бери басып жүрүп, абышканын баласына ачууланып жатканын угуп, абышканы өзүнө чакырып алып: «Сен балаңды эмне эле тилдеп жатасың?» – деп сурайт. Абышка коркуп, сөз эмнеден болгонун айтпайт. Ага болобу, хан абышканы коркутуп жатып, себебин айттырып алат. «Андай болсо, – дейт хан, – сенин балаң мага күн түн дебей күйүп турган алтын чыракты алып келип берсин, андан кийин мен кызымды балаңа беремин», – дейт. Абышка үйүнө келет да, баласына хандын тапшырмасын айтат. Бала макул болуп, алтын чыракты таап келүүгө жол тартат. Бала чыракты издеп, бир нече ай жол басат. Бир күнү түш ичинде ээн талаада чарчап келип, уктап калат. Бир убакта чочуп ойгонуп кетип, ылдый жагын караса, кумдан оргуштап кичинекей булактын агып жатканын көрөт. Бала тура калып, калпагы менен булактагы сууну башка жакка төгүп жатып, булакты соолтот. Андан кийин булактын түбүн караса, түбүндө күйүп турган алтын чырак турат. Бала түшүп барып, алтын чыракты алат да, кайра бир нече ай жол басып келип, атасынын алтын чыракты ханга берип жиберет. Хан алтын чырактын күн түн дебей күйүп жатканына ишенет да, абышкага: «Эми балаң элимде жок, жеримде жок өнөр үйрөнүп келсин», – дейт. Абышка хандын тапшырмасын айтып келди эле, бала угаар менен өнөр издеп жол тартат. Ал нечен шаарды кыдырып, өз элинде жок өнөр таппайт. Ошентип бир топ жылды өткөрөт. Чарчап чаалыгып да, аябай аарып ачып бүтөт. Кайра үйүнө келүүгө мүмкүнчүлүгү жок болгондуктан, бир жардыы кемпирдикинде отун суусуна каралашып, оокат кылып жүрөт. Бир күнү түн ортосунда эшикке чыкса, бир жаман тамдын жанынан жылтылдап күйүп жаткан отту көрөт. Бала жүгүргөн бойдон жетип барат да, бул эмне болду экен деп акмалап турат. Бир киши акырын оттун ысыгына бутун салып күйгүзүп, күл кылып, кайра бут жасап, колун отко салып күйгүзүп, кайра кол жасап жаткандыгын көрөт да, кантип үйрөнүш керек деп карап тура берет. Бир убакта эшикти шарак этирип ачып, үйдөн бир кыз чыгып келет да, баланы кармап алат: «Сен кайдан жүргөн баласың? Бул шаарда сендей неме жок, чыныңды айт», – деп кыйнай баштайт баланы. Бала айласы кетип, башынан өткөндүн баарын айтып берет. «Андай болсо, сен биздикинде тургун. Тигил менин атам, анын андан да артык өнөрлөрү бар. Атам кээде ат болот, кээде канаттуу куш болот, кээде төө болуп, кээде адам жей турган тамак болот. Мен сага ошол өнөрдүн баарын үйрөтөмүн. Үйрөнүп болуп, анан үйүңө кетесиң», – дейт кыз. Кыз балага атасынын баардык өнөрүн үйрөтөт. Бала кызга алкышын айтып, коштошуп, баягы өзү жатып жүргөн кемпирдин үйүнө келет. «Энеке, мен азыр чоң кара ат боломун. Сен базарга алып барып саткын да, ошол акчага өзүңө оокат алгын. Бирок менин башымдагы ноктомду сатпа. Эгер аны сатсаң, менден ажырайсың, сатпасаң, мен кайра келем», – дейт кемпирге. Кемпир ага макул болуп, атты базарга алып барып, бир топ акчага сатат. Ноктосун шыпырып алып, кайра жүрө берет. Ошентип жатып, кемпир ашкан байлыкка ээ болот. «Эне, – дейт бала бир күнү кемпирге, – эртең шаарда чоң базар болот. Мен эртең чоң кара нар болоюн. Сен мени базарга алып барып саткын. Бирок ноктомду сатпа. Эгер сатсаң, менден айрыласың», – дейт. Эртеси бала чоң кара нар болот. Аны базарга алып барат. Базарда кемпир бир топ киши менен соодалашып жатканда, баягы өнөрдүн ээси көрүп калат да: «Бул менин өнөрүмдү үйрөнүп алган. Кандай неме деп караса, баягы өзүнүн үйүндө жүргөн бала. Ии, буга өнөрдү менин кызым үйрөткөн экен. Кой, муну сатып алып, кайра үйгө алып барып, баланы балталап өлтүрөйүн деп ойлоп: "Ай, кемпир, кара нарыңды мага сат, мен көп теңге берем", – деп сүйлөшө баштайт. Кемпир макул болот. "Төбөңдүн ноктосу менен сат, жалаң ноктоң үчүн 500 теңге берем", – дейт абышка. Кемпир теңгеге кызыгып, нарды ноктосу менен сатып жиберип, үйүнө жүрө берет. Абышка кара нарды жетелеп келип, үйүнүн алдындагы мамыга байлап коет. Аңгыча баягы өнөр үйрөткөн кыз баланын эшикте кара нар болуп байланып турганын көрүп: "Кой, бул байкушту агытып жиберейин, бул да бирөөнүн жалгызы эмеспи, эптеп күнүн көрсүн", – деп баланы агытып жиберип: "Сен эми куш болуп сызган бойдон качып жөнө да, өз айылыңа жеткин", – дейт. Абышка сыртка чыгып, баланын артынан бүркүт болуп кубалап жөнөйт. Бала менен абышка бири бүркүт, бири куш болуп куушуп жүрүп отуруп, кечки бешимде бала турган шаарга келишет. Бала зымырап учуп келип, дөбөдө отурган хандын жанына конуп алат. Абышка баланын артынан келет да, обочуроок барып конот да, бирде кыргый, бирде каз, бирде өрдөк болуп куулуп турат. Бир кезде бала таруу болуп куулуп, хандын төш чөнтөгүнө куюлуп кетет. Абышка чоң кызыл короз болуп, эми тарууну терип жеп коеюн деп, хандын жанына келип жер чукуп турган кезде, бала кайра куш боло калат да, кызыл корозду басып өлтүрүп салат. Ал адам кейпине айланып, өз үйүнө барат. Хан кечинде көргөн укмуштуу ишине таң калып, эртеси элин чогултуп: "Бул ишти ким билет? Мен ушул жашка келгенче бир канаттуунун кубулуп, экинчи канаттуу болгонун көргөн эмесмин. Бул кандай укмуш? Ушул ишти көргөн, билгендер болсо, айтып бергиле", – дейт. Эл жым-жырт болуп калат. Бир убакта баягы бала чыгып келип: "Ханым, уруксаат бериңиз, ал ишти мен билем", – дейт. Хан балага уруксаат берет. Ошондо бала ханга карап: "Сиз мага менин элимде, менин жеримде жок өнөр үйрөнүп келдигенсиз, ал эсиңизде болсо керек. Жанагы куш болуп корозду басып жеген мен болчумун. Менин үйрөнгөн өнөрүмдү ошол короз болуп кубулган адам да билчү, бирок ал мага душман эле. Ошондуктан ал менин артымдан кууп келген, бирок ал мени жей албай, мен аны жеп койдум. Душманымды өлтүрдүм, ханым", – дейт бала. Баланын айтканына элдин баары таң калышат. "Ошол куш сен болсоң, анда азыр элге бир өнөрүңдү көрсөтчү", – дейт хан балага ишене бербей. Бала макул болуп, дароо бир чоң аргымак болуп, элдин ортосуна алчаңдап чыга калат. Хан менен эл баланын өнөрүнө ыраазы болушуп, хан болсо убадасы боюнча кызын берип, чоң той берген экен.